Партиядагы жолу мамлекет тесебинен бизнес жасаган эмес. Жогорку кеңештин депутаты Кубанычбек Жумалиев Сыймык Жапыкеевти сотко берип, моралдык укугу үчүн жалпы өлчөмү 10 миллион сом доо койду. Ал сумма өндүрүлсө кайта жумшарында ойлоп койгон, муктаж адамдарга кайрымдуулук кылат экен. Бирок Жумалиевтин мындай планы Жапыкеев доону төлөп бере алса гана ишке ашчудай. Анткени активист айтылган сумманы төлөөгө мүмкүнчүлүгү жок экенин азыртан билдирип баштады. Бул боюнча мисалы элдерге мындай эле түшүндүрүп коёт элек да, Салянова кетип барат бир жакшы мыйзам чыгарган коррупционерлер көрсөңөр айткыла вознаграждение болот, мыйзам тарабынан коргоого алынасыңар деп. Эч кандай андай болгон жок. Мени тяжкий статья менен козгоп койду да мындай. А мага особо тяжкий менен козгоду. Эми ушинтип отурса кайсы коррупционерди айтып чыгышат эми? Менго 10 миллион сом, кайсы 10 миллион сом? Эмне мен ушу квартираман чыгарып ийеби? Кайсы 10 миллион сом? Эч жерде иштебесем. А 10 миллион сомду кайдан алды булар? Экономикалык кылмыштарга каршы күрөш боюнча мамлекеттик кызмат Кубанычбек Жумалиевдин мүлкү боюнча сотко чейинки териштирүү башталганын маалымдады. Башкы прокуратура кылмыштардын жана жоруктардын бирдиктүү реестрине мыйзамсыз байуу жана кызмат адамынын ишкердик ишине мыйзамсыз катышуу беренелери боюнча катталган. РППга жүрдү, эмне тиги катталды, бирдиктүү реестр, кылмыштар жана жоруктар бирдиктүү реестрине катталды дагы. Азыр эми тергөө амалдары жүрөт, анын жыйынтыгы менен анан дополнительный эми маалымат болот да. Бул жана декларация боюнча. Андан көп өтпөй, Ички иштер министрлиги мурдагы прокуратура кызматкери Сыймык Жапыкеевке карата сотко чейинки териштирүү башталганын маалымдады. Это 7 мая 2020 года заявление депутата Жогорку Кеңеши Жумалиева зарегистрировано в АЭС РПП МВД Кыргызской Республики по признакам статьи 264 части 3. Это призыв к насилию граждан Уголовного кодекса Кыргызской Республики и начато досудебное производство. Жапыкеевтин айткандарын колдогон чоң газат кыймылынын өкүлү Максат Мамытканов күч органдарынын азыркы окуяларга реакция кылганы коррупцияга каршы жылыш бар деген билдирет. Айтымында эки тарапка тең териштирүүнүн жүрүшү тең салмактуулуктун сакталганы деп сыпаттоодо. Сыймыктын деген кайрылуусуна эми мынакей. Ушинтип деген жооп берип атат. Эми тең салмактуулук болсун үчүн биз тарапка да иш козгоду, тиги тарапка да иш козгоду. Эми көрөбүз. Кимибиздики кандай болот? Биздикин далилдеп берсин. Далилин көрөбүз. Соттон корккон жокпуз. Тиги тараптыкын да эми көрөбүз. Эми ошол деген Финполдун балдары жакшылап иштеп берсин. Алардын деген пагондорун актап беришсин. Териштирүүнүн жүрүшүндө Жапыкеевдин социалдык түйүндөгү маалыматтары, видео кайрылуулары иликтенип, анын айткан сөздөрүнө лингвистикалык экспертиза дайындалат. Эксперттердин айтымында коррупцияны айтып чыккандарды доого жыгуу кадимки эле көрүнүш. Буга чейин деле мындай жагдайлар практикаланып келген. Анткени байып кеткени айтылган чиновниктер актануунун амалы катары сотко берүү жолун колдонушат. Жумалиев ору, аны баары эле билет. Аны эң биринчи ал өзү да билет. Баякы блогер жигит дагы кухнясына сүйлөп жүрөт экен ал. Караңыздар, ага да иш козголду. Бирок ага иш козголгон жеринде чындыгында кээ бир чакырыктар бар экен. Ошондой маанилүү орчундуу нерсени айтканда коомго бирдемени сунуштасаңыз, сиз дагы этияттык менен туура таризде негиздеп өзүңүздү кармап ошондой айтса туура болмок. Эске салсак, буга чейин мурунку прокурор Сыймык Жапыкеевдин Жогорку Кеңештин депутаты Кубанычбек Жумалиев жөнүндө айткан социалдык тармактагы билдирүүсү резонанс жараткан. Биз ал боюнча даярдаган материалды көргөндөр Жумалиевдин мындан дагы башка байлыктары арбын экендигин айтышууда. Маселен, аты жөнүн айткысы келбеген жаран. Бул мен аркамда турган үйдө Жумалиевке таандык дээрлик 9 батир бар экенин айтып, алардын бардыгын чет элдик жарандарга ижарага берерин тастыктоодо. Жумалиевке. Бул биринчи жеңишибиз. Эми кимдер рейдерство болсо, Жумалиев алып койсо, садигин жана базарын, участогун, тигиниси мунусун алып койгон болсо, бүт барын фин полиция ждёт.
Eске салсак, Жапыкеев өлкөдөгү бай адамдар жөнүндө маалыматтарды социалдык тармагы аркылуу жарыялап келет. Анда Жумалиевдин сансыз байлыктары жөнүндө айтылган. Эксперттердин айтымында бийликте иштеген адамдардын канча мүлкү, байлыгы бар экенин коомчулук менен мамлекеттик органдар изилдеп, текшерип элге жарыялоо керектигин туура көрүшөт. Анткени мыйзамсыз байыгандарды уяткаруу менен жазалабаса, алар соттон утуп чыгары шексиз. Айжигит Матраимов, Азиз Самарбеков, 7-канал, Бишкек.